Өтө кетели, 2002-жылы чыгарылган, 2,4 объемда. Ценасы 500 000 экен, достор. Ценасы 500 000 экен. Телефон номерин көрүңүздөр. Ушундай түстө, автомат. Мынакей, XL E комплектациясы менен. Унаанын абалы жакшы. Ассаламу алейкум, достор, баарыңыздарга ассаламу алейкум. Бүгүн 24-март, күнгө жекшемби, достор. Биз сиздерге оң рулдуу япошка унааларын көрсөтөбүз: Аккорд, Одиссей, Honda Step жана мына ушундай унааларды. Бизде биринчи унаа мына ушундай жашыл түстөгү унааны көрсөтөлү. 2004, 2,4 объемдогу, коробка механика экен, достор. Баасы канча экен, ага? 700 000 кам бар. Кандайсыз, колдой бериң. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Достор, баасы 700 000 кем бар экен. Телефон номериңиз жокпу, көрсөтүп коелу десек? Жок экен да. Ошо да жок экен да, айтып кое бериңизчи WhatsApp. Российский номерде +7 916 759 19 96. Достор, мына ушул номерлерге байланышка чыга бересиздер. Механика экен, 2,4, 2004-жылкы. Мына ушул жерде Серво бар экен, достор. Серво 1, 2000-жылы чыгарылган, объем 2, күмүш түстө, автомат. Телефон номерлерин сире көрсөтүп коелу. Баасы канча экен анын? 520 кам бар. Кандайсыз? 520 000 кеми бар. 520 000 кеми бар экен, достор. По кузов таза эле. Ушундай биз көрсөткөн номерлерге байланышка чыгасыздар. Ушундай. Мунун жанындагы эле Аккордту да көрсөтө кетели. Honda Accord универсал экен, достор, бул. 2003-жылы чыгарылган, 2,4 объемдуу, автомат. Баасы 7500 доллар. Телефон номерин көрсөттүк. Үстүндө люк бар. Тилекке каршы ээси жок экен. Арка тарабында фаркоп бар. Жанакындай прицеп илсеңиздер дагы болот, достор. Тез сат. Тез сат. Так, Степти көрсөтөлү сиздерге. Honda Step. Honda Step, достор, 2001-жылы чыгарылган, кыймылдатышын көлөмү 2, телефон номерлерин көрүңүздөр. Сырткы абалы жакшы экен, туугандар, эч кандай по кузову косяктары көрүнбөйт. Көрүңүздөр. Унаанын абалы жалпысынан жакшы. Ээсинин байланыш номери көрсөттүк, достор. Тилекке каршы ээси жок экен, болбосо биз баасын сиздерге чагылдырып бермекпиз. Так, мына ушул жерде дагы Mercedes, амай Toyota Camry'ни көрсөтөлү, достор. Toyota Camry 2004-жылы чыгарылган, 2,4 объемдуу, автомат. Баасы 11 000 доллар экен, достор. Телефон номерин көрдүңүздөр, серебристый түстө, жазгы дөңгөлөктөргө которулган. Ээси жок окшойт. Ээси жок экен, достор. Ички салон көрсөт, ичи абдан таза экен. Ичи абдан таза экен. Мына ушул жерде дагы Toyota Camry'ни көрсөтө кетели. 2002-жылы чыгарылган, 2,4 объемда. Ценасы 500 000 экен, достор. Ценасы 500 000 экен. Телефон номерин көрүңүздөр. Ушундай түстө, автомат. Мынакей, XL E комплектациясы менен. Унаанын абалы жакшы. Ассаламу алейкум. Алейкум. Жакшысыздарбы? Жакшы. Баасы канча дейсиз? 500 000. Срочно акча. Срочно, э? Эмне кыла турган эмне иштери бар экен? Адаптациясын жасап коюш керек болду. Болду. Калган жактары жакшы. Мына ушундай, достор. Көрүңүздөр, унаанын абалы жалпысынан абдан жакшы экен. Көрүңүздөр. Баасы окончательно 500 болуп калабы ошондо? Окончательно 500. Сонун цена коюпсуз бирок. Окончательно 500 000 сом. Мынакей, достор, мунун жанындагы Honda Stream баасы канча мунун? 520. 520 000. Honda Stream, 2001-жылы чыгарылган, эки объем. Эки объемдор жакшы, достор. Байланыш номерин жаза кетебиз: 0703 04 04 94. Ак түстө, состояниясы абдан жакшы. Ушундай, достор, унаанын абалын көрүңүздөр. Дагы сиздерге Ашаруну көрсөтө кетели. Ашару экен, достор, 2000-жылы чыгарылган, 1.6 автомат, 330 000 сом, 330 000 сом. Байланыш номерлерин чалыңыздар, российский номерде. Мына ошондой, достор. Азыр биз болсо дагы мына ушул жерде X-Trail'ди көрсөтө кетели. Nissan X-Trail 2003, дизель, 2.2 дизель, ценасы 630 000 сом. Байланыш номерин көрүңүздөр, достор. Мына ушундай унаа. Так. Биз Серуну көрсөтөлү. Серва 2. Мокрый асфальт түстүү, автомат экен, достор. 2006-жылы чыгарылган, эки объем, газ, бензин, баасы 10 500 доллар, 0551 72 50 50 номерине байланышка чыгабыз. Ушундай. Жанында, достор, Honda Accord, 2001-жылы чыгарылган, 1.8 объемдуу, баасы 480 000 сом. Баасын жазып койгондорго жолугуп только телефон номерлерин көрүңүздөр. Серебристый түстө, состояниясы жакшы. Состояниясы, достор, абдан жакшы экен чындыгында. Ушул жерде дагы Армения номердеги степти көрсөтө кетели. Honda Step, достор, 2005-жылкы, 2005, эки объем, баасы 11 000 доллар. Телефон номерлерин көрүңүздөр. Машина чырс экен, достор, чырс. Toyota Passo'ну көрсөтө кетели. Toyota Passo обмен бар экен, 2004, 1.3 объем экен, достор. Ценасы 420 000 сом. Байланыш номерин көрүңүздөр. Кыргызстан номерде, 03 регион. Мына ушундай, достор. Достор, биздин видеолорубуз жаккан болсо, сөзсүз түрдө бизге лайк басыңыздар. Жана ой пикир калтырып коюуну унутпаңыздар, достор.